Ыктыярчы Адинай Мырзабекованын аты коюла турган сейил бактын сүрөттөрү. Бишкек мэриясы ыктыярчы Адинай Мырзабекованын аты коюла турган сейил бактын сүрөттөрүн жарыялады. Белгилей кетсек, президент Сооронбай Жээнбеков Бишкек шаарынын төштүк тарабында ачыла турган жаңы паркка таажы илдети менен күрөшүүдө каза болгон ыктыярчы Адинай Мырзабекованын атын ыйгарууну сунуштаган. Аталган сейилбакка 100дөн ашык отургучу жана таштанды челектери орнотулат. Кичине балдар менен сейилдеген ата-энелерден коляска менен спорттук аянтчаларга кирбей эле коюусун өтүнөбүз. Ал үчүн асфальт жана брусчатка төшөлгөн чоң аймак бар. Ал аркылуу коңшу ынтымак бир сейил багына өтүп кетүүгө болот деп айтылат маалыматта. Сейилбак 8 гектардан ашык аянтты ээлейт. Анда спорт аянтчалары, велосипед жолдору, 300 орундуу амфитеатр жана медпункт жайгашкан. Бүгүнкү күндө бардык жумуштар аяктап, парк жакын арада пайдаланууга берилет. Булак Назар Ньюс KG. Алы Туткучев. Кыргызстанда эч качан жаман сөз айтпаган бир эле адам бар. Кыргыздын тилинен чаңы чыккан актаңдай акыны Алы Туткучев белгилүү теледиктор Бактыбек Мамытов тууралуу жакшы пикирин өзүнүн социалдык тармагына жүктөдү. Кыргыз Республикасынын эл артисти, даңк медалынын ээси Бактыбек Мамытов: эч кимге душмандык кылбасаң да сага душмандык кылуучулар четтен табылат. Бирок бул кишинин душманы жоктой сезилет. Адам кумурага окшош, ичине эмне толтурса, оозунан ошол төгүлөт дейт. Куттуктоо, каалоо тилек, ак бата, жакшы сөздөрдү гана сүйлөгөн адам. Демек жүрөгү ошол нерселер менен толтурулган. Бир да киши жөнүндө жаман пикир айтканын уккандар болбоптур. Эч кимдин суранычын четке какпаптыр. Жакшылыктын символу болгон сиздей адамдар кызыл китепке кирип калган заманда жашап жатабыз. Жамандар өзүн же партиясын мактап кыйкырып жатканда бул киши унчукпай иш жасап жатат. Оорубаңыз, көп жашаңыз, жакшы адамдар көп болсо экен, ылайым, деп жазган акын Алы Туткучев. Булак Назар Ньюс. Бакыт Төрөбаев, Балп Сыймык Жапыкеев шылк этти. Кыргызстандын ушул 2 айдын аралыгында саясатчылар бири-бирине ак калпак кийгизип, аргымак мингизип, бири-бирине болгон сезимдерин арнашып кошулуп, анан ажыраша башташат. Айрымдары Бакыт Төрөбаевга окшоп депутаттыктан баш тартат. Бул тууралуу маалыматты Бакыт Төрөбаев өзүнүн социалдык тармагына жазып чыкты. Көп адамдар Өнүгүү Прогресс партиясы бул шайлоого барбай калды. Өзүңүз жеке башка партия менен барасызбы деп сурап жатышат. Ушул суроого өзүм жооп берип коюуну туура көрдүм. Эгерде артка кылжайып карасак, 25 жылдан бери шайлоолорго катышып жүрдүм. Биринчи шайлоолордо атам Эргеш Төрөбаевичтин атынан бирден шайлоо участкаларында жооптуу болдум. Андан соң айыл өкмөт, кийин шайлоо боюнча штабты жетектедим. Такшалгандан кийин өзүм жаңы саясий партияны түптөп жергиликтүү кеңештерге, жогорку кеңешке жана президенттик шайлоолорго катыштым. 1995-жылдардагы шайлоочунун көз карашы бүгүнкү күнгө чейин кандай өзгөргөндүгүнө өзүм күбө болдум. Алдыдагы шайлоо боюнча чындыгын айтканда, учурдагы пандемияга байланыштуу мен парламенттик шайлоого сарптала турган акча каражатты элге медицина жана билим берүү тармактарына, жеке ишкерлерди өстүрүү жана өсүп келе жаткан жаш уул кыздардын аң сезимин жакшы жакка өзгөртүү боюнча иш-чараларга жумшайын деп чечтим. Чындыгында бул шайлоодо акча каражаттын атааңдаштыгы болот. Акча каражат көп кетет. Бүгүнкү күндө шайлоочунун көз карашында программа, идея жөнүндө эмес, ким канча берет экен деген суроону көп берип жатышат. Ал эми жалган саясатчылардын жеке кызыкчылыгы мамлекеттин кызыкчылыгынан жогору болуп калды. Бул жакшы эмес көрүнүш. Жогорку кеңештин 7-чакырылышындагы парламентте реформа жасаган, өзгөртүү кылган парламент болооруна менин көзүм жетпейт. Ошол себептен 5 жылдын аралыгында кийинки парламенттик шайлоого биз шайлоочунун ой жүгүртүүсүн, мамлекетке болгон көз карашын жакшы жакка өзгөртүү боюнча иштерди алып барабыз. Ошондуктан бул шайлоого мен жеке өзүм катышпайм. Элди алдап парламентке келүү менин мүнөзүмө туура келбейт. Бирок биз саясий процесстерде өз үнүбүздү угузганга, өкмөттүн бийликтин кылган иштерине жардам берип, туура эмес болгон жерде сын айтып, ошону менен иш алып барабыз. Жалпы биздин тарапташтарга, жалпы жарандарыбызга терең ыраазычылык билдирем, деди экс-депутат. Бакыт Төрөбаевдин бул пикири коомчулукта анчалык деле талкуу жараткан жок. Болгону ал өзүнүн пикирин ачык айтып, балп этип койгондой кабыл алды. Эми ашкана баатыры Сыймык Жапыкеевке келе турган болсок, жогорку кеңештин астанасын аттамак тургай жазган ак барак кагазы таштандыга кетип,
арасат жолдо калды. Бул көрүнүшкө анын ойку, кайкы сүйлөгөн тилинин азабы болду окшойт. Алгач социалдык тармакка түз эфирге чыга баштаганда коомчулуктун көпчүлүгү колдошкон. Кийин эле ачууга алдырып, кыйкырып сүйлөп, олтурган жеринде обдула бергендиктен кыракы кыргыздар анын ким экенин түшүндүбү айтор акырын Жапыкеевдин айланасынан кача баштады. Ошентип учурда Сыймык Жапыкеев эркектик сабырдуу мүнөзүн көрсөтпөй, бакырык менен чакырык таштап, катын ушак менен алек болууда. Булак, Назар Ньюс, KG. Адинай Касымбекова. Ата-энем бизди жүрүм туруму менен тарбиялады. Медицина илимдеринин доктору, невропатолог, психотерапевт, ырчы, актер, тамада, көп кырдуу талант Турат Касымбековдун кызы Леди KG рубрикасынын мейманы болду. Жайдары, ар бир сөзү орундуу. Адинай үй бүлөсү тууралуу төмөнкүлөрдү айтып берди. Адинай, бүгүнкү күндөгү кырдаал сиздин үй бүлөңүзгө да таасир эттиби? Албетте, биздин үй бүлө чоң болгондуктан арабызда оору байыккандар болуп атат. Көпчүлүккө аралашпай, обочолонуп атабыз. Ошол эле учурда телефон аркылуу бири-бирибизден кабар алып турабыз. Азыр чындап эле баары чыңалган абалда турат. Бул күндөр эртерээк өтсө экен. Учурда үйдө онлайн иштеп аткан учурубуз. Эмне иш кыласыз? Мен Борбордук Азиядагы Америка университетин аяктагам. Ушу күнгө чейин сатуу тармагында иштеп келем. Медиа агенттигибиз бар. Ал жактан нолдон баштап ишкерлик кылуунун жолдорун, жарнама тармагын кантип иштетүү керек экендигин окутабыз. Курбум менен Багет деген кулинардык дүкөндү иштетип келгенбиз. Аны былтыр сатып жибердик. Азыр бизнес баштоо, бутуна тургузуу жана каражат табуу тармагында сабак өтөм. Өзүмдүн 10 жылдык тажрыйбама таянып, учурда 4 тайпаны окутуп чыгардым. Буйруса алгачкы жыйынтыктар жаман эмес. Ата-энеңиз бала кезиңизден мээнетке бышырды беле. Менин балалыгым абдан сонун өттү. Ата-энем мени материалдык жактан гана эмес, моралдык жана психологиялык жактан да толук кандуу бакытка бөлөп чоңойтушкан. Кандайдыр бир чыгармачылык жөндөмүмдү байкап, бир нерсе жасап көрөм десем, тыюу салышчу эмес. Окшошпосо да кылам дегенимди кылып көнгөн жайым бар. Атамдын жумушуна байланыштуу АКШда 2 жыл жашап калдык. Анда мен 4 жашта болчумун. Англис тилинде сүйлөп, ой жүгүртүп калган кезимде кайра мекенибизге кайтканбыз. Бир чети биздин үй бүлөгө ошол нерсе да таасир этти окшойт. Эң негизгиси, ата-энем сиңдим экөөбүзгө толук эркиндик берген. Жөнү жок тыйып, биздин шагыбызды сындырчу эмес. Бул бала үчүн өтө маанилүү. Ошентсе да тартипке чакыра турган талаптар болгондур. Баштаган ишти аягына чыгар деген талапты экөө тең койчу. Азыркы күнгө чейин ошол эрежени карманышат. Анда сырткары бир нерсени жасасаң, майын чыгара жаса, же такыр баштаба дешчү. Атам болсо бизге бир маселени чечүүдө бир нече жолу бар экенин көрсөтө билчү. Биздеги чыгармачылык жөндөмдү ачууда атамдын салымы бар. Апам өзгөчө талапты катуу койду. Убагында ал талаптарга маани берчү эмесмин. Кийин карьерамды түптөп баштаганда жасаган иштин майын чыгарчу кандай маанилүү экенин түшүндүм. Көрсө кылган ишиң майнаптуу болсо бат өсүп өнүгөт экенсиң. Апамдын талабы менен сиңдим экөөбүз тең окууну кызыл аттестат менен аяктаганбыз. Кудайга шүгүр, жашообузда өз ордубузду таптык. Сырткы келбетиңиз атаңызга окшош экен. 100 кишинин 50сү атаңа окшош экенсиң дешсе, тең жарымы апама окшоштурушат. Эгер шайыр жүрсөм атама окшоштурушат. Олуттуу кезим апам окшош. Атам жашоодо өзү каалаган нерсени жасоодон коркпогон адам. Бизге да таланттуу болгондон коркпогула деп көп айтат. Ырчы, актер катары жайдары жүрөт. Доктор катары олуттуу, адилеттүү жетекчи. Экөөнүн мүнөзү тең менде бар. Ушундай адамдардын кызы экениме сыймыктанам. Атаңыз ушу күнгө чейин апаңызга сезимдерин ачык айтып турабы? Ооба, атам башынан эле сезимдерин ачык айтып келет. Өткөндө соода борборлорунун биринде жаштарга арнайы иш-чара өткөргөн. Аягында залда отургандардын суроосуна жооп берип атып, апама сезимдерин билдирип, сахнага чакырып, ал аял менен кандай бактылуу экенин айтып берип атты. Жүрөгүмдү жылуулук аралап, башкача толкундандым. Негизи эле кайсы жерде болбосун, апамды көтөрүп мактап, сүйөрүн айтып, сулуулугун баса белгилегенден тажабайт. Ата-эне өзүнүн жүрүм туруму менен баланы тарбиялайт экен. Аларды көрүп, мен да сезимдеримди ачык билдире алам. Сиздерди көбү орус мүнөз үй бүлө катары деп ойлошот. Турмушка чыгып атканда кандай салттарды колдондуңар? Мени кадимкидей эле сөйкө салынып, колдон узатышты. Жолдошумдун ата-энеси деле салтты катуу кармабаган заманбап үй бүлө. Кайнатам эмерек жасаган цех иштетет. Апам эл аралык уюмда иштейт. Апам ушунчалык жумшак адам. Мага өз кызындай мамиле жасайт. Мен ал адамдан үлгү алам. Биздин үй бүлөгө кийлигишпейт, кеңешин берип колдоп гана турушат. Төркүнгө канча убакытта бир барып турасыздар?
Жумасына бир нече жолу кезигебиз. Атайын кече уюштуруп, ата-энелерибизди бат-баттан жолуктуруп көңүл ачабыз. Бул мага абдан жагат. Үй бүлөдөгү мамилени бекемдөөнүн бирден бир сыры бат-баттан жолугуп, сагынычты таратуу деп билем. Үйүбүздөгү жазылбаган мыйзамдардын бири кандай көйгөй чыкпасын эч качан наалып ыйлактабайбыз. Ооруп калсак үйдө олуттуу көйгөй жаралса жакшы маанайда жеңгенге аракет кылабыз. Атамдын талабы ушундай. Ушу күнгө чейин аткарып келген алтын эрежелерибиздин бири ар бир шаршембини балык күнү дейбиз. Ал күнү сөзсүз чогулуп тамактанабыз, чер жазабыз. Бири-бирибиздин туулган күнүбүзгө материалдык эмес, жан дүйнөгө керектүү белек даярдайбыз, ырырдайбыз, же клип тартабыз. Балким туулган күндүн күнөөкөрү тууралуу видео баян даярдайбыз. Кыскасы, чыгармачылык жактан изденүү биздин үй бүлө үчүн маанилүү нерсе. Атаңыз кандай таята болуп жатат? Бала ойнотууда атам ар түркүн ыкмаларды колдонот. Балам да чоң атасынын жумшактыгын билип калгандай калчайт. Мойнума минет, кубалашат, ойнойт, китеп окуйт. Айтор экөө жолукканда атам болгон ишин жыйыштырып, небереси менен гана болот. Кийинки жолугушууну күн санап күтө берем деп калат. Кыргыздын эркектеринде уулду болушум керек деген түшүнүк бар. Бул нерсе атаңызга да тиешелүүбү? Атам үчүн уул менен кыздын айырмасы жок. Апама эки кызымды төрөп бергениңе рахмат деп көп айтат. Ушу күнгө чейин атамдын уулум болсо деп сөз баштаганын уккан эмесмин. Мен турмушка чыккандан кийин жолдошумду уулумдай болуп калдың деп айтып калат. Балким ичиндеги уулду болгусу келген сезимин күйөө баласы канааттандырды окшойт. Мен деле ушу күнгө чейин эркегиним же байкем болсо деп деле ойлоптурмун. Апаңыз жаш көрүнөт дегенди көп уксаңыз керек. Оба, ар бир уккан сайын мага жагымдуу болот. Мамилебиз курбулардыкындай, бирок ошол эле учурда көзгө көрүнбөгөн апа кыздай болгон чек ара бар. Мен үчүн апам бардык жагынан үлгү. Кожойке катары жарым саатта столдо жыйнатып коет. Керек болсо койдун этин бир заматта жиликтеп салат. Чарбачыл, жаны тынбайт. Ошол эле учурда жумушуна байланыштуу эл аралык сүйлөшүүлөрдү да жүргүзөт. Тайыны катары баламды укмуш эркелетет. Эни катары акыл насаатын айтат. Курбу катары сырыңды уга билет. Ошол эле учурда аял катары өзүн абдан сүйөт, өзүнө абдан кам көрөт. Апам менен кофе ичип сүйлөшүп отурганды жакшы көрөм. Сиңдим экөөбүздү өзүнүн жүрүм туруму менен тарбиялады десем туура болот. Дайыма сиңдим экөөбүзгө тескери сүйлөбөгүлө деп көп айтат. Негатив, жаман сөз сүйлөгөнгө жол бербейт. Анара Дүйшөналиева. Булак аргумент KG.